Бүгүн бизге келип калган коногубуз бар. Бактыөлүт коомдук фондунун мүчөсү Султан Шадиев, жеке адамдын өсүүсүнө санжыранын таасири деген темада кеп кылмакчыбыз. Саламатсызбы? Кутман таңыңыз менен. Арбаңыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин баягы санжыранын таасири жана мааниси жөнүндө сөз болмокчу. Эми ушул ар бир адам өзүнүн жашоосунда санжыра калтырып кетет. Же оң же терс санжыра калтырып кетет да. Эми мен бүгүнкү күндөн баштайын. Бүгүнкү күндө биздин ушул телевидениялардан, интернет булактарында жана газет журналдарда же эл чогулган жерлерде эле дайым эле биз иликтөөнү башка адамдарга коебуз. Аларга сын пикир айтып, алардын баягы талдап, алардын кызматынан баштап кээде алардын ушул жеке үй бүлөлүк турмушуна чейин киришип жиберген убактар болот. Ошол нерсе изилдеп. Бирок ошол нерсеге биз өзүбүздүн жакшынакай өмүрүбүздү кетиребиз, убактыбызды кетиребиз алтындай болгон. Ошол эле убакта биз күч кубатыбызды, мээнетибизди жумшап, анан ошодон бир ырахат алган адамдар болот да. Бирок ушул нерсе мунун жашоосуна, өзүнүн жашоосунун өсүүсүнө жана башкаларга үй бүлөсүнө кандай таасирин берип атат? Ал оң таасирин берип атабы же терс таасирин берип атабы, аны иликтебейбиз да. Негизи ал эми биздин баягы аталар, ата бабаларыбыз негизинен иликтөөнү, өзүнүн иликтөөнү, талдоону, изилдөөнү эң биринчи өзүнөн башташкан. Бул баштаганда негизи мен киммин деп. Мен бүгүн киммин? Менин ата тегим кандай болгон? Менин келечегим кандай болот деп. Мына ушул үч негизде анын багыты кандай болот деп дайыма ушул жөнүндө көп ойлонуп адам өзүн иликтеген. Жана ошол иликтөөдөн алар бир тыянак чыгарып, аны ушул насаат катары, мурас катары өзүнүн жаңылганын, же ата тектин жаңылганын башкаларга сабак катары айтып, насаат айтып турушкан да. Анан ушул баягы акыркы мынау 100 жылды карай турган болсок, совет мезгилин деп койсок болот, биз санжыранын маанисине да таасирине да эч кандай көңүл бөлгөн эмеспиз. Мындай солгундап калган да. Баягы ата тектин сүрүштүрүүсү болгон, бирок өтө солгундап калган да. Бирок мынау кийинки убактарда баягы эгемендүүлүктү алгандан баштап биз бул санжыраны изилдей баштадык. Бирок ошол терең изилдеп баштаганда бул ошонун таасирин жеке адамдын өсүүсүнө кандай таасирин тийгизет деген нерсеге азыраак берип баягы текшерүүгө өтүп кеттик да көбүнчө. Баланча болгон терең изилдей албай калдык да. Анан ушул нерсе мисал катары айтып берейин. Бул ушул бир жерде бир конокто отуруп калып анан мен баягы санжыра баягы кыргыздын салтында дайым эле кайдан болосуң, канча балаң бар, кайсы уруудасың деп сүйлөшүп отуруп анан санжыра жөнүндө сөз болуп кетип анан биз ал бала менен сүйлөшүп атабыз. Мен айтып калдым. Баягы аталар бактылуу ата анан ошо армандуу болуп калган аталардын сөзүн айтып берейин деп менин мындай айтылат да бул жерде. Менин балам мени укпай жатат. Анын баласы аны укпай калды. Менин тукумум майдаланып кетти деген бул арман болуп калат экен ат үчүн. Баягы өзүнүн мурасын өткүзүп берип койбосо, баягы багытынан адашса балдары. А экинчи ата экен, бул менин балам менин жолумду жолдоду. Анын баласы аны угуп атат. Менин тукумум өсүүдө, туура багытта өсүүдө адашкан жок десе, бул ата үчүн чоң бактылуу нерсе экен да. Мына ушул нерсени айтып берсем, ал айтып калды тиги жигит. Менин уруум өсүүдө экен, менин же кемүүдө экен деп сурап калды да. Анан мен айттым. Эми сен өзүң ал бала жети атасын жакшы билет экен жана балдарына да үйрөтүп атыптыр да. Анан ошол жети атаңды эми иликтебейден эми үч атаңды иликтеп көрөлүчү дедим да. Анан мен айттым. Бул санжыраны иликтөөдө үч деңгээлде өтөт. Бул
Биринчиси баягы тукум боюнча өсүү барбы? Экинчи бул деңгээл барбы? Ошо ата тектен келе аткан деңгээл силерде. А үчүнчүсү багыты кандай? Туура багытта бар атабы? Же адашып туура эмес багытка кетип калдыбы? Кана эми деп айтып бер десем, кана эми сен чоң атаңдын канча баласы болгон деп сурадык. Мындай иликтей баштадык да. Мен чоң атамдын 5 баласы болгон дейт. А жакшы. А сенин атаңдын канча баласы болгон десем, атамдын 3 баласы болгон дейт. А сенин канча балаң болгон бар десем, менин 2 балам бар дейт. Деп анан анда бул сен экинчи жагын иликтейт дедик. Сенде ата ошол чоң атаң ким кандай кызмат кылган элге жерге, кандай киши болгон десем, ал болуш болгон дейт. Ошо болуш болуп, ошо жакшы болуштук өз милдетин аткарып, калыс адам болгон экен дейт да, калыстык менен иштеген экен дейт. Атаң эмне болуп иштеген десе, атам чабан болгон дейт. Атам дагы ошол айылдагы аксакалдардын бири болуп, оозунда сөзү бар, аксакалдык деңгээлге жеткен жакшы киши болгон деди. А сен эмне болуп иштейсиң десем, мен ушу жеке ишкермин дейт. Анан деп келем иликтейли деп ушул экөөнү иликтеп көрөлүбүз деп, сен атадан тукум жагынан калып калыпсың. Атаң чоң атаңан калып калыптыр, экөөң тең, атаңыз экөөңүз тең, ушул тукум жагынан өсүү болбой калыптыр. Өсүү жок, кеми болуптур. Демек деңгээл жагын карап көрсөк, атаңыз болуш болуп эл жерге кызмат кылган адам экен, калыс экен. Атаңыз аксакалдык деңгээлде жеткен адам экен. Өзүңүз ушул айылда аксакалдык деңгээл барбы? Демек сиз ушул деңгээл жагынан дагы атадан кем болуп калыпсыз. Бирок атаңыз дагы, сиз дагы ушул чоң атанын деңгээлине жете элек экенсиз. Эми ошол багыт боюнча айтып атканда, ошондо ал сурап калды ушул жерден, эмне кылыш керек деп. Мен айттым, ушул негизи адамдар ошо тилек кылыш керек депчи. Негизи мисалы башка баш өспөй атса адам, ошол чоң эне, үйдөгү чоң ата, өзүң, келинчегиң, ушу биздин башыбыз өссө экен, тукумубуз көбөйсө экен деген тилектерди илгертен жасап келген. Деңгээл боюнча айттым, эми деңгээлди дагы адам өстүрсө болот. Ошо балдардын жана башын кээде башы көп баласы болгону менен деңгээлине дагы кыргыз эли өтө чоң маани берип келген. Ушу элге жерге кызмат кылган эр азамат чыкса экен деп ошого карата тарбия беришкен да. Эми үчүнчүсү багытың кандай дедим да. Багытың кандай десем, балдар азыр жашыраак экен, бирок багыт жөнүндө мен айтып кетким келет. Бүгүнкү күндө бул багыт ата тектин жолу деп коет да. Илгертен келе аткан биз балдарыбызга өзүбүздүн мурасыбызды өткүзүп беришибиз керек. Баягы биздин өзүбүздүн салт санаабызды, жанагы улууга урмат, кичүүгө ызат, меймандостук, кең пейилдик, ар намыс, элге, эң негизгиси элге жерди сүйүп өстүрүшүбүз керек да. Ошондо биздин балдар эч убакта адашпайт. Өзүнүн ата тектен келе аткан. Анан кийин барып бүгүн ошол мурасы өткүзүлбөй калган убактарда болуп калат да, багытты адашып калат да. Мисалы ата тектин жолу эмес, башка жолду тандап калышы мүмкүн да. Ага мисал катары бир эле үй бүлөдө 5 баласы болсо, бирөөсү бул жанагы Европаны туураса, бир баласы Кытайды, Кореяны туураса, бир баласы арабтарды туураса, ал үйдө ынтымак болобу? Анткени ал үйдө эч убакта бир эме келишимге келиши мүмкүн эмес да. Ошон үчүн санжыранын өсүүдөгү маанисинин эң чоң мааниси бул багытты туура кармоо. Тээ илгертен келе аткан өзүбүздүн жолубузду туура кармап кетип, өзүбүз кармап жана аны биздин урпактарга өткүзүп берүү. Бул өтө маанилүү нерселердин бири болуп саналат. Эң сонун ал эми айтсаңыз, азыркы учурда ошол эле жаштардын тарбия багыты кайсы, кандай деңгээлде баратат? Бизде жаштардын багыты бүгүн жаштарга өтө кыйын болду. Анткени бири келип бул жол туура деп баягы арабтардын маданиятын даңазалайт, арабтардын ата тектерин, аттарын айтып турат. Ошолордун жанагы өзүнүн аттарын оштуруп жүргөн убактар болуп атат. Экинчилерин карасак, жок, бул туура эмес экен, биз Америкадай болуп кең жашоодо жашагым келет,
Бир жашоодо мындай болгум келет деп, бул тамырдын эскичилик деп чаңган убактар болуп атат. Бирок ошол эң туура жол, адашпаган жол, бул ата тектин кылымдардан бери келаткан жол. Ушул жолду улап кетсек, биздин балдар эч убакта кыйналышпайт. Себеби дегенде өзүңдүн өзөгүңдү кыргыз кылып, өзүңдүн жериңди сүйүп, ата тегиңди сүйүп, андан кийин Кытай тилин үйрөнөсүңбү, башка тилди үйрөнөсүңбү, башкалардын нерселердиги баалыктарын үйрөнөсүң, тарыхын изучать этесиңби, ага эч ким өсүү керек. Бул өзү жашоо өсүү. Бир эле өзүңдүн санжараңа байланып калбастан келечекти дагы жаңы нерселерди алып өстүрүү бул ар бир биздин милдетибиз да. Эми бир мисал айткым келет да. Бул бир жолу бир адам илгертен өзгө маанини берип чоң берген. Өз деген бул ким? Өз деген өзүң, үй бүлөң, жакының жана ошо кыргыз элине чейин барат. Өзгө мамилени жакшы койгула деген. Бул насаат, ата тектен келген насааттын бири да. Мен ошого бир мисал айтып кетейин. Бир киши ошо Европаны кыдырып келип, келип ал эле жерге эме кыргыз жаман, кыргыз ушундай, кыргыз жанагы ата тегибиз мындай болсо бүгүн ушундай жашайт белек деген бир туура эмес багытты айта берди да. Мен кой десем болбойт да ошол тааныш киши. Анан бир күнү айттым: ай байке депчи, сиз мен кыргыз жаман деп айта албайм деп. Мисалы мен айта албайм, сиз кантип айтып атасыз кыргыз жаман деп? Сиз кыргыз жаман деп бул журт атасы гана айта алат. Ушу кыргызды кыйын кырдаалдан чыгарып жакшы жака алып келип, же болбосо дүйнөгө тааныткан киши гана кыргыз жаман болуп атасың да деп. Бирок ошондой кызмат болбогондон кийин биз айта албайбыз да деп. Бирок мунун андан да жаман жагы, сиздин балаңыз укса бул кыргызстанга жашагысы келбей калат. Өз жерибизди, өзүбүздү жамандаганда биз эч качан өспөйбүз дегенден кийин мына киши күлүп бир чети ыраазы болуп, бир чети эме болуп, андан кийин дагы ушул бир окуяны айтып берейин. Дагы сурооңуз барбы? Ооба, сизге чоң рахмат студиябызга келип бергениңизге, абдан сонун маалыматтарды бөлүп өттүңүз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, таңкы пирамида көрсөтүүсүндө студиябызда Султан Шадиев, Бакдаулет коомдук фондунун мүчөсү, жеке ишкер болуп өттү. Таңкы пирамида көрсөтүүсү сапарын алдына көздөй уламакчы.